Анан эркек киши стресс болбой койбойт экен. Мындай олкуп солкуп турабыз да. Негизи эркек ушундай жаратылыптыр да. Анан катуу стресс болдум. Аз мындай кээ бирлер айтышы мүмкүн, кантип сиз да болосуз деп. Болот, болбойт. Анан мындай отурам, аар басайын деп баса албайм. Мындай кылайын, мындай бир как будто мен үчүн субханалла момундай бир жашоо бүтүп калгандай сезилди да. Анан мынтип китепти ачып, мынтип карасам, машалла. Пайгамбарыбыздын сонун пайгамбарыбыздын да бир осуятын окудум. Баарыңар билесиздер, просто мен ошондо ушундай таасир алганымды айтып бергим келип атат. Пайгамбарыбыз айткан: эгерде сенин башыңа кайсы нерсе келген болсо, эгерде ушул нерсе менин башыма эч качан Алла каалаган себептен бул сөзсүз менин башыма келмек. Кайсы нерсе болбой калса, бул эч качан болмок эмес десе, Алла Таала ага 70 эшик ачып берет экен. Сахих хадис бул. Бекем хадистерин унутпагыла. 70 эшик ачып берет экен. Бир эле Аллага тоокел кылган үчүн. Апей дедим, Тынайдын баласы Эрмек, эмне болду сага? Сенин диниң бар, машалла. Сенин Аллахың бар, сенин пайгамбарың бар, сенин шариятың бар. Деп турдум да субхана айттым. Болобуз ушул мешитке келдим да течирге саждага жыгылдым. Аллаху акбар. Я Алла, кечир мени. Жүрөктөн Алла алып чыгарды дагы, чыктым да кеттим. Ошондон кийин ушул мезгилге чейинчи, эмне болсоң ошол багың бак, багалчаң кара таш дейт го. Жакшы болсо да, машалла, ушу сөзсүз мага болмок деп коерм. Жаманчылык болсо, бул сөзсүз болмок деп. Бир аз күтүп турсам, жакшы да өткөрөт, жаман да өткөрөт экен да. Эч качан жакшылыкта төөлүк калбайт экен, жаманчылык дайыма калып калбайт экен. Сени мененчи жабышкандай болупчу. Бирок бир эле нерсе бар экен, сени менен дайыма кала турган. Бул адамдардын оозунда калат экен. Жаман деген бир ат бар, жууса кеткис дейт. Жакшы деген бир ат бар, тууса жеткис дейт. Бул сонун сөз экен. Ошон үчүн субханалла кайгырбагыла. Эмне болсо дайыма ушуну эстеп жүргүлө. Банкрот болдум, бул болмок. Катын кетип калды, кетип калмак. Даже жырдай бидим. Субханакаллаху ва бихамдика, астагфируллах. Аллахым хидayet берсин баарыбызга. Амин.